Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Кара Суудабыз, тактап айтканда, 30 адырда турабыз. 30 адырда Тынчтык балбан чапкан ат сатылат экен. Ушул аттын маалыматын сиздерге жеткирип өтөбүз. Тынчтык менин жанымда турат, маалыматты берет буюрса. Тынчтык, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, ден соолуктар жакшыбы, иштер жакшыбы? Келдик, чакырган экенсиң. Бала-чака тынчпы? Шүгүр, жакшы, рахмат. Дагы аттын жакшысы чыгат окшойт, а? Өткөндө бир жума болду, бир көк атың тартып кеттик эле, жаман тез сатылды деп жаздың. Ол ат Баткенге кетти. Ат Баткенге кетти. Баткенге кетти. Жаңысы келдиби же өзүң чабып жүргөн эле аттарбы булар? Бул жаңы, түгү Жалал Абадтыкы. Жалал Абадтан келген атпы? Жашы жаңасы, ака. Жаңасыбы? Жаңасы, жазга эки асы. Үйүрү бар. Жазга 5 жаш, үйүрү бар. Үйүрү бар. Улагыны текшерип чабып койсоң керек эми, ат келсе. Бир эки үч улак чаптык. Эки үч улак Жакшы эле. чаптың. Ооба, жакшы улагыч. Уят кылбайт ат. Жок. Азыр төрт казыгыны мындай тартып алайлы, көкүрөктөрүнү, дене мүчөлөрүнү. Мынакей, атты байкаңыздар, кабак кашыны. Эриниз чабандес мени көрсөтөт экен кайрадан эле. Төрт казыгы жеп ичишине жооп бересиң буюрса. Жок, ака, ден соолугу жеп ичишине- адам ылгыбайт, теппейт, тиштебейт. Кечээ такалатып койдум. Такалары жаңы, такага туруштары кандай экен Жакшы, аттын? ака. Жөн эле үндөбөй, булкулдабайт. Мындай адам да ылгыбайт, э? Жок, адам ылгыбайт. Аттын эми нелерин көрсөтөбүз? Күлүктүгү кандай, жеңилдиги, жеп ичкени? Эрнис, бир кой берчи атты. Э, жаныбар, кой бергенде тизгинде эле экен, а, жаныбар, камчынын кереги жок экен. Азыр камчы берип дагы неме кылабыз. Ылдый кой бер. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Ат өтө курч экен, ака. Курчпу? Кой бер деп калдык го ат. Жылоосу кандай, жылоолору? Жылоолорун дагы көрүңүздөр аттын. Улакта текшерип алса болобу атты? Болот, ака, келип чабып көрсүн. Чабып көрүп жакшы алат. Чабып көрүп, анан кийин жакшы алат. Түбү Жалал Абадтан келген дедің атты. Жалал Абад, Өзүң канча жыйынга чейин салып текшердиң атты? Бул жерде чоң улак болду, ат барып эле атат эле. Кирип мындай кесип өтүштөрү жакшыбы? Жакшы, Кайтыш а. кайтыш жокпу? Атты көрүп турасыздар өзүңүздөр. Бул азыр ат кой бер деп калды, а? Ат ушундай өзүн үзүлүнүп турат экен. Кайсар ат экен да, кой бер деп уже эринистен сурап калды го мени, кой бер деп эле, чап эле, чап деп. Ооз элпек экен, а, бирок. Ооз жумшак. Мынакей, атты көрдүңүздөр. Клич Ылдыраак, ылдыйрактан өтө карат кой бергиндериңиз. Кличка коюлганбы? Кой берчи. Катып кой бер. Полный кой берчи. Шамал экен жаныбар. Кличка коюлган, коюлган эмес атка? Кличка коюлбады, ака. Кличка коюлбады. Алган адам коюп алат кайман атынчы. Алган адам өзүнө карап туруп коюп алат деген. Ат көрүнүп турат го өзү. Ат кайтпайбы экен жыйында? Өзүң лично чабып текшерип көрдүң да муну. Келеге салып көрдүм, улак ашырып чабып көрдүм. Уят кылбады, кирип чыкты. Ойдогудай. Ойдогудай. Көздөгөн жерге жетет буюрса. Эми аттын баасын канча коесуң? Баасына токтолойлучу. Баасын 300 кеми бар деп эле койдук эми. 300 миң сом. Бою канча чыгат экен аттын боюну? 62, ака, мен. 62. Өлчөп көрдүм. 1.62, 1.60ына берем. 1.60ына жооп бересиң. Ооба. Метрде 62 чыкса, уровеньде 60 экен да. Ооба. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр, эми телефон номерлерин айтып өтсөк. Номерлериңи айтып койсоң. 996 +996 700 700 менен 16 16 73 06. 73 06 номери менен байланыша бересиздер, туугандар. Атка лайк басып коюшту унутпаңыздар, туугандар. Бир жылоосун көрсөтүп койлу. Эрнес! Ол портерге кетип калды башка иштери менен. Эрнес! Аттын жылоосун көрсөтүп коюн бер. Жылоосун көрсөтчү мына чыгарылыштын акырында. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр. Жылоолоп койчу эми жылоосунда. Өтө карат, өтө карат. Мынакей, туугандар, биз айткан номерлер менен байланыша бересиздер. Баасы 300 миң сом деп айтылды. Кеми бар, ака. Кеми болот, а? Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот экен. Атка лайк басып коюңуздар, туугандар. Жылоосун көрүп турасыздар өзүңүздөр.